Real, Beachler Tower. Assalamu alaikum. Altında yolgon bir tuğandar. Mına özüñizder güwe bolup bugünkü günde uşul jerde oturgan tuğandarı uşul bizden Rossiyadagı bir tuğandardın arasından tandalıp kelgen sulular konkursu Alato Perisi 2013 sulular konkursuna koş kelipsizler. Замандаш ассоциациясынын демөөрчүлүгү менен ошолордун жардамы менен Россиядагы биздин жашап аткан бир туугандардын иштеп жүргөн, эмгек кылып жүргөн, окуп жүрүшкөн бир туугандардын арасынан 15 шаардын ортосунда сулуулар конкурсу Алатоо Периси өтүп, ошол жерден ар бир шаардан бирден сулуу тандалып. Бирден сулуу дегеним ар бир шаарда мына ушул бүгүнкү сиздер көргөндөй эле сулуулар конкурсу өтүп, ошол конкурста жюрилер отурушуп özlerinin her bir şahırdan birden tandalgan sulusun tanda perişti. Oşular Kırgızstan'da öz cerviske gelip, öz elbiske gelip sizlerin aldığınızlar da özlerinin sululuğun, önörlüğün, içki sululuğun, calpı özlerindeki talantlarını sizlerge tartılıp, şu yerden taymaşıp aldığınızlar da önörlerini görsetip koyulup geri oturuşat. Anda buna oşul alıstan atartıp gelgen kızlarınızda da bir yolu bir kolçağa koyunuzlar. Урматтуу биздин бир туугандар, күйөрмандар, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Биздин экономикабызга байланыштуу 1,5 миллиондон ашык бир туугандарыбыз Россияда эмгек кылып жүрүшөт, кызмат кылып жүрүшөт, окуп жүрүшөт. Мына ошол жакта дайыма замандаш ассоциациясы өзлөрүнүн демилгеси менен ар кандай жардамдарды көрсөтүп, ар кандай мына ушул маданий чараларды өткөрүп, ар бир шаардын ортосунда бирден ушул спортсмендерди даярдап, бир шаардан бир шаарга эстафета кылып өткөрүшүп, футбол өткөрүшүп, волейбол өткөрүшүп, ар кандай конкурстарды өткөрүшүп, ушул билим деңгээлин текшерип дегендей ар кандай жардамдарын көрсөтүп атат. Ошолордун арасынан эле бул бүгүнкү конкурсту дагы замандаш ассоциациясынын өткөрүп аткан маданий чараларынын бири. Сыртта жүргөн бир туугандарыбыздын ушул көңүлүн көтөрүп коелу деген максат менен ошондой эле биздин кыздарыбыздын канчалык сулуу экенин даңазалап сыртка Кыргызстанга келип сулуулар конкурсун өткөрүп ушул жерден дагы сырттан чет мамлекеттеги туризм боюнча ошол жакты дагы бул жака тартуу максатында ар кандай кыскасы жакшы бир ниет менен жакшы тилек менен мына ушундай конкурстарды өткөрүп отурат. Эми сиздерге кыскача кичине бир аз кандай болуп конкурс өткөнүн максатында бир сыйра айтып коеюн. Ушул сырт жергесине барганда бул жерде деле өзүңүздөр жакшы билесиздер, кыргыздарыбызда бизде өзүбүздө кичине мындай бир аз терс мүнөзүбүз бар, трайбализм деген, бөлүнүшүп кетмей. Ушул Россияга биз концерт коюп барып калсак, ошол жерде дагы сен түндүк элең, сен түштүк элең, сен бул райондон, мен бул райондон деп бөлүнүп жарынуу көп болот. Ошон үчүн биз дагы ошол жака ушул конкурсту өткөрүп барганда ушул сулууларды тандаганда дагы ошондой болбосун деп 7 областтан жюрилерди аксакалдар менен сүйлөшүп, ар ким өзлөрүнүн тандаган ушул калыстар тобун отургузуп берип, анан ошол 7 областтын өзүнүн тандап берген сулуулары бул жерге келип азыр таймашып атат. Баш байгеге мына өзүңүздөрдүн алдыңыздарда турат. Кыздарга ылайыктуу болгон жакшынакай Мерседес машинесине коюлган мына ушуга дагы бир ким бүгүн утуп алганбызбы? Ошол кызыбыздын бир жашоосуна бир жеңилдик болсун деген башкы байгени замандаш ассоциациясы коюп берип атат. Ошондой эле замандаштын ушундай жакшы жөрөлгөсүнө замандаш өзү партиясы ассоциациядагы абдан таза ишкер, өзлөрүнүн эмгеги менен ушундай ийгилике жетишкен жигиттер мен жакшы билем. Себеби дегенде ушул Кадыр Мусурманкулов деген жигитибиз эми бүгүн бул жерге замандаштын жигиттери отурган экен, жакшы билишет. Командировка менен дагы эле ушул замандаштын иши менен бияка келе албай калды. Ал эми раматтык дос Муктар ушул ал жигиттин дагы өзү өтүп кетсе дагы мына аркасынан иши калып, анын аркасынан аганы көрүп инөсөт болуп Эмил Өмүрахунов деген жигитибиз дагы колдоп мына ушундай ийгиликтерди кылып отурат. Башындагы баш байгени мына ушул замандаш өзү демөөрчү болуп ушул машинени коюп берип атат. Ушундай таза жигиттердин жакшы иштерине биз
биз деген себебим бул жерге атайын демирчилер келип дагы өздөрүнүн колдоолорун көрсөтүп бүгүнкү кыздарыбызга колдон келген белектерин тартуулап коюлду деп атат. Ошондой эле баш байгеси Мерседес болсо биринчи вице мисс бир деген ушундай мисс деңгээлинки наам бар. Ошо вице мисс бир наамына менин партиям деп мактанып коеюн. СССР партиясынын лидери мына биякта менин сүрөтүмдү атайын багы май кармаган бармагын жалайт болуп бияка ийилип койгом, байкаган чыгарсыздар жанынан бери. СССР партиясынын лидери Эркин Тентишев мен досум агайым дегенде мына бул жерде отурат. Мен азыр замандаштын адамдарын ордунан тургузуп коеюн десем кичине баягы начальник не опаздывает задерживается дегенде кичине эмил дагы кармалып атат окшойт. Ал киши келсе дагы сиздерге көрсөтүп ордунан тургузуп тааныштырабыз. Азыр болсо мүмкүн болсо замандаштар таарынбаса мен өзүмдүн шээмди ордунан бир тургузуп коеюн. Өйдө туруп коесу Эркин байке свет берип коюп алайын ушу жака. Эми сүрөтүн көрдүңөр, ошого окшош киши да. Бул эми замандаш уюштуруп аткан концерт. Баардык нерсени замандаш өзүнүн демөөрчүлүгү менен Россиянын 15 шаарын кыдырганда 2,5 миллион сомдун ушул проектини колдоп берип, мына ушул проектин айтсам ушундай жакшы проект экен деп колдоп берип, мына ошол 2,5 миллион сомдук чыгынды коротуп отурат. Бул замандашка гана тиешелүү. Ал эми калганыбыз болсо ушундай жакшы идеяны колдоп коелу деп мына демирчилер келип атканыбыз ошол биринчи вице мисс дегенге СССР партиясынын атынан Анталияга путевка. Экинчи вице мисстин мына ошол жерде биздин жюрилердин катарында отурат азыр Урмат деген Дубайга путевка мына ушул жигиттин атынан. Ошондо 3 номинация мына ушундай жеңип алган кыздарыбызга берилмекчи. Ал эми калган кыздар дагы куру кетирбейбиз, таарынтпайбыз. Ал кыздардыкы бүгүн 13 кыз катышып аткан болсо, калган 10 кыздын байгелери бирдей, анан номинациялары дагы бирдей. Себеби дегенде жакшы талант үчүн, жакшы илими үчүн, жакшы сулуулук үчүн деген сыяктуу мына ошондой жакшынакай бир белектери менен тартууланат. Ага эми сиздер күбө болосуздар, ал эми биздин калыстарыбыз болсо ошону калыстык менен сиздерге азыр өзүңүздөр деле көрүп турасыздар калыстыкты эме кылат. Себеби дегенде биз азыр мен тааныштырып коеюн бир сыйна ушул калыстар тобун объективный болсун деп биз ушул ар тараптан калыстар тобун чакырганбыз. Биринчи мына ушул калыстар тобунун төрайымы председатель жюри кыргыз инвест компаниясынын башкы директору замандаш ассоциациясынын мүчөсү Акматова Мээрим өйдө болуп коюңуз. Миң кыял би ансамблинин хореографы Айдарканова Гүлсара Сейдакматованы. Бьюти компания Кыргызстандын башкы директору жана студенттер советинин төрагасы Намазбекова Рыскүл. Независимый жюри деп коебуз, калгандары мына ошол независимый жюрилерден болгон жюрилерди тааныштырып коеюн. Сарычелек компаниясынын директору Урматбек Ибраимов жанагы үчүнчүлүк белекти бере турган жигитибиз. Экспортная импортная кыргызская китайская компания эми түшүнүктүү болсун деп орусча жазылып калган Чокоев Талант Жеңишевич. Биздин кыргыз дегенде биз кыргызбыз деп ушунчалык биз Кыргызстанда сыймыктан жүрсөк дагы мынча сыймыктан албайбыз кыргыз экенибизге. Бирок Кытайдагы кыргыз бир туугандарыбыз кыргыз дегенде ушул кыргызча айтканда жалпагынан жата калып биз кыргызбыз деп жүргөн мына ошо атайын Кытайдан келген биздин Энесай кыргыз Кытай биргелешкен компаниясынын директору Токтобек Турду. Мына Турду. Замандаш инвест компаниясынын президенти, замандаш ассоциациясынын мүчөсү Бейшен Дүйшөнбиев. Замандаш ассоциациясынын төрагасынын орун басары Ырыскадыр Иманалиев. Акайып окшош. Оренбург жана кыргыз диаспора төрагасы замандаш ассоциациясынын мүчөсү Жандар уулу
таалай. Ошондой эле билесиздер, биздин калыстар тобу эсептеп атканда, бааларды көтөрүп атканда эсептей турган биздин эсептөө палатасында биздин ушул замандаш ассоциациясынын жакшы кабылган бир сулуу кызыбыз Суранова Перизат. Ал эми кыздар өзү дайыма сулуу болуп жүрсүн деп кандай бир ушул кыздардын сулуулугуна жардамын келтирип жүргөн биздин биякта дагы компания Керасыз Кыргызстандагы расмий өкүлү тигил жакта эмеси турат жарнамасы Шарипова Рахат. Рахат Шарипова Рахат болсо биздин ушул баардык кыздарыбызга өзүнүн компаниясындагы жакшынакай болгон ошол кыздарынын сулуулугуна жардам бере турган кыргызча айтканда бет майларды чач жууган, баш жууган кыскасы. Ушул сыяктуу Кыргызстандагы единственный корейский компания компания Керасыз. Жалпы сиздер менен бир сыйра тааныштырдым. Эми уруксат бериңиздер замандаш ассоциациясынын бүгүнкү ушул жакшынакай жакшылык болуп аткандыктан ошол замандаштан бир өкүл чыгып алдыңыздарга бир эки ооз сөз айтып баштап койсун. Анда алдыңыздарга мен замандаш ассоциациясынын өкүлү Рахманов Азамат байкенди чакырып коюп кол чаап коюңуздар. Келиңиз. Саламатсыздарбы? Урматтуу коноктор, урматтуу калыстар тобу жана конкурстун катышуулары. Мен бүгүн ушу биздин замандаш ассоциациясынын төрагасы Бусурманкулов Кадырбектин атынан жана фонддун генеральный директору Эмил Сүйүнөвичтин атынан сүйлөп коюуга уруксат этиңиздер. Эми сиздер жакшы билесиздер, мына 2013 жылы замандаш ассоциациясынын 10 жылдыгына байланыштуу ар кандай конкурстар уюштурулуп жатат. Ошонун Ала Тоо Периси ушул конкурстун бир бөлүгү, бирден бир бөлүгү болуп эсептелет. Мына эми ушул финалдык суперфиналга Россия шаарларында уюштурулган конкурста биринчи орунду алган кыздарыбыз келип катышып отурат. Мен бүгүн калыстар тобуна ишенем. Булар калыстар тобу акыйкатчылык менен татыктуу Ала Тоо Перисин тандап берет деп. Эми ушу суперфиналга катышкан кыздардын ар бирине ийгилик каалаймын. Ден соолук болсун. Кыргызстан элиме тынчылык болсун. Рахмат. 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 Баштап бергениңизге рахмат. Эми кыздарыбызды чакыра турган учур келди. Ассалому алейкум урматтуу бир туугандар. Сиздер менен ушинтип айланып жыл өтпөй кайрадан сыйкырдуу сахнабызда жүз көрүшүп жатканыбызга Кудайга миң мертебеге шүгүрчүлүк. Баарыңыздарга бакыбат жашоо. Алла таалам ар бир пендесине жүрөгүнө ыйман берсин. Куш келипсиздер. Кандай жакшысыңар бана? 12-нчи микрорайон. Арчебе эшек силерчи? Мына элдер го эми концерттен нормально кетип калып мына солдаттар. Силерге кыйын болот дейм да. Неге? Эми службада жүрсө бул үйгө барбайт, азыр кайра часка барат. Сизге көз үйгө барабыз. Өзүңөрдөн көргүлөм. Келиңиздер эми урматтуу коноктор, сиздер да күтүп турасыздар. Бул жакта кыздарыбыз да күтүп турат. Экөөбүздү көрө берип жадагансыздар. Көрө турган өң түстө деле калып жок, экөөбүз да нормально. Боюн көрүп атасыздар мынакей ичинен. Мен чоң баламдай болуп турушуна. Чоң көрүнүп атам бияктан. Ошон үчүн айтат го, балам жинди болсо да бою узун болсун депчи. Ооба да бирдекеге жумшак турганга жакшы да. Мунан алып берчи. Көп болду бул кишиге. 50ге чыгайын деп калды, 48ге чыкты. Көпчүлүгү жаш ойлойт. Боюн көрүп алып жаш бала деп ойлойт экен муну. Жана кандай киттин карыганы билинбейт болуп.
Мен бул менен буну менен теңдерин уже ашым берип атат элдер ороду. Бая күнү менден бирөө сурайт, Боронжобайке канчага чыктыңыз дейт. Амайын ага тамашалап эле чын эле айттым да, Ырысбай Абдыкадыровдун 50 жылдыгын алып бардым эле деп. Себеби мага ушул насип болгон экен, Ырысбай Абдыкадыровдун 50 жылдыгын советте ресторанда дагы анан концертинде алып баргам. Мен ушу 50 жылдыгын алып барганда сен 6-класска чейин шым кийбей жүрбөдүң беле? Жөн, мен дагы деле сахнадан киргенден шымы жок жүрөм аякта анам. Эч ким көрбөгөндөн жүрө берем анан. Бүт аманат өзүмкү болсо бирөөдөн албасам анан туурабы уялгыдай. Ырысбайдын 50 жылдыгын алып баргам деп атпайбы? Ырысбай экенин ашып өтүп кеткенине 25 жыл болуп атат уже. Манас аке менен жүрдү, Раматылык Чубак аке менен жүрдү, Ырысбай менен жүрүптүр. Ну, майдан кийин бөлөк эле жүрбөйлүбү экөөбүз? Сен эмени айткандай болуп атасың? Тиги Абдылда саясатты айтып көргөндө Абдылда негизи адегенде биринчи Рахман экөө Бакиевди колдоду эле, андан кийин Бакиев кетип калды. Андан кийин дагы кайсы партияны колдоп жүрдү эле, Бабановду колдоп жүргөн. Андан кийин Бабанов кетип калды. Ушул мен Абдылдага айтайын деп атам, ушу Атамбаевди да колдоп койсоң жакшы болот эле. Эми биз качан катабыз? Жөн, майдан кийин бөлөк эле жүрбөйлүмү деген себеби ушу сиздин жаныңызда жүргөндөрдүн көпчүлүгү уже калып атыптыр да. Жете турган кете берет да, ар кимдин ар кандай жолу бар да. Желмообуздун чоңунан эмес, кичинесинен коркутуп коет го. Мындай кылбайсыз мына. Азыр жүргөнгө шерик таппай мен жанымда жүрөт да мисалы үчүн. Сен мага рахмат айтпайсың. Ырысбай эке менен иштепсиз, Ырысбай эке кетти. Чүкөм Раматылык кетти. Манас Аяштам кетти. Дөөлөт эке менен да иштештиңиз 4 жыл, ал Раматылык да кетти. Сен байкап атасың, мен оштуктар менен иштеп атам. Бар эле акырын жок кылайын. Бар эле чыны көбөйүп баратасыңар. Бардыгы эле кетиптир. Эми биякта зериктиңиз деле да бара бербейсизби деп. Өзүңүз жалгыз зерикпей. Кой эми сен экөөбүз калжаңдаша бербей биякта кыздарды көрсөтөйүн. Сен бир чети мага дайыма рахмат айтсаң болот. Кайнаган менен бир аз сулуулар конкурсун өткөрүп атпайлыбы? Мен сенин жаныңда турушум менен сенин сулуу экениң билинип калып атат да. Ошон үчүн рахмат айтсаң болот. Кайнаган менен эми тамашалашып коем. Кайнаган болот. Мен да ошол нарынга түшкөм. Нарынга түшкөм? Сен чоото 2 жолу түштүң, а? Бирөөсүнө кыйкач түшүп калдың окшойт, а? Арзан болсо түшө берет экенсиң да. Окей. Мен 2 жолу силер жактан алганым себебин айтып берейинби? Мына, Өмүрбек. Бери кеч. Өмүрбек. Каякта жүрөт? Бери келсең. Бери кел. Бас. Бокем дагы нарындан, бул дагы нарындан. Мен кайра-кайра силерден алып атканым себеби, мененди майдаланып эле бар айтасыңар да. Кудай сөөк сактуу адамдан тукум алып калгыла деп атам. Мен азыр мен конкурстун башында эле айттым эле трайбализм болбойлу деп. Бөлүнбөйлү деп Россия бар өткөрүп келдик. Азыр мен кыйкырып аткандардын баары жердештерим экенин билип турам. А балким сиздин жердештериңиздир, сүйүнүп аткандыр. О, Кудай буйруса биз дагы чоң чоң балалуу болот экенбиз деп. Мына сен айтып атасың, мына Ырысбайдын 50 жылдыгын алып бардым деп. Мен ошондон баштап эле билинбеген бир нерсени баштагам да, ошондон баштап эле ош жакта жүрөм. Мага айтам, жок кылып келе аткан экенсиң. Мага айтып атышат оштуктар. Борончу болду келбе ошко деди. Эмнеге десем, бара бара майдаланып кетип атабыз деди да. Мен билдирбей барып жок кыла берейин деп атам да. Борончу, Кудай берген кол чаап коюңуз. Кызлар Курбаналиев, Өмүрбек. Келиңиздер анда, сиздердин уруксатыңыздар менен сиздер күтүп аткан биздин сулуу кыздарыбызды четинен чакырып баштайлы. Биринчи бул жака ар кимибиз өздөрүнүн
жеребьевка жолу менен номерацияларды алган. Ошондо биринчи номерге туура келген Баткен тараптан келген негизи Баткен кызыбыз. Şu жерлерин айтпайлы кой. Айтпайлы кой. Кайсы жерлик экени пока секрет боюнча турттур. Аягында айтабыз, э? Ат бизе сен жердештериң көгөм кол чай берип, мен жердештерин чыкканда кыйкыра бер, анан кийин жүдөт атам. Жок. Эгер аякты каякты кыз болсо, булар сүйлөп атканда эле өздөрү билип калат. Азыр Баткенттер болсо, алар сүйлөгөндө эмес кой. Şu жактан келгенден кийин энди деп баштанам. Баткендиктерин ылдый кетсең ала кетпейсиңби дегенде эңкейсең имип алайын дейт кой. Ошондой да. Аны каяктан билесиң? Бир жолу барсам имип алышты эле да ошондон. Ошондон кийин чекишип калдым да. Ошо Баткенттер барганда биринчи минип минип анан кое беришет да ошону. Баткенге баралы десем эле чалкаңыздан чөсүз го көрсө коркуп калган жайыңыз бар экен деп. Биринчи номурдагы кызыбыз Керим кызы Кайнаргүл. Кол чалбар болсун келиңиздер. Сулууларыбызды колдоп колдоп коштоп туранын кара келиңиздер. Атайын Россия жергесинен келип атат биздин сулуулар. Өзүбүздүкү тарап. Кичинекейлерден башталды көрдүңөр. Но бою кичинекей кыздар болсо аларды борончул экен тандаган. Бою узунураактарды мен тандагам дегендей. Номер экинчи конкурсантыбыз келиңиздер урматтуу мекендештер. Биздин кыздарыбызны алыстан атарытып, сапар карытып келип отурат. Алатоону сагынып келип отурат. Бир туугандарды жакшынакай кол чабылар менен күтүп алышка аракет кылалы. Номер экинчи конкурсантыбыз Бакытбек кызы Феруза карындашыбызды кол чабылар менен тосуулар келиңиздер. Үчүнчү номерацияда кызыбыз Абдуллаева Венера. Кол чабылар болсун. Венеранын командасы колдоп туралы гана келиңиздер. Байкадасыңбы? Жалам. Жалам кой кичкилер ар жакта. Көрдүңбү? Өзүм тарапка. Неме? Ушул экөө, муну экөө берки узундарың барго көрсөтөт. Жана кичине дебеңиз бизди көтөрүп чабабыз сизди дегендей. Венера карындашыбыз, сиз армияда служба кылбайсызбы азыр? Бүт солдаттар гана отурат го сиздин өзүңүз. Венера служактарга окшойт деп атпаймынбы? Молодцы, азамат. Азамат. Ата мекенди коргогула. Мага окшоп качып жүрө бербей. Номер 4-нчү конкурсантыбыз кол чабыңыздар менен Токторбаева Алтынай карындашыбызга кол чабылар болсун келиңиздер. Бешинчи номинацияда кызыбыз Сейдалиева Гүзел. Кол чабылар болсун. Номер 6-нчы конкурсантыбыз сиздердин кол чабыңызды менен алдыңыздарда Самудин кызы Таттыбүбү карындашыбызды кол чабылар менен тосуп алалы келиңиздер. Таттыбүбү, Самудин кызы Таттыбүбү. Жетинчи чыга турган кызыбыз Жорокулова Дамира. Номер 8-нчи конкурсантыбыз Токонова Бегайым карындашыбызга кол чабылар. Кол чабылар болсун келиңиздер. Нурбек кызы Надира Бегим. Кол чабылар.
номер 13 конкурсантыбыз Калыбаева Акбермет кол чабулар менен. Маэстро, музыка. Болотбекова Аида. Номер 12-ci конкурсантыбыз Манасбек кызы Аруке колчаулар менен. Аруке колчаулар болсун келесиздер. Бүгүн 13 кыз катышмакчы, азыркы 13-ci кызыбыз Аскарбек кызы Элнура. Номер 14-ci конкурсантыбыз Кудай берген кызы Боря. 15-ci сиңдим Тынара. Анда кыздарыбыз азыр бирден чыгып өздөрү менен сиздер менен саламдашат, андан кийин суроо жоопторго жооп берет. Биринчи сиздердин алдыңыздарга Керим кызы Кайнаргүл ортого чакырабыз. Кол чаап коюңуздар. Саламатсыздарбы бир тууган кыргыз элим, сагынып сиздерге мен өзүм келдим. Жүрөктөгү сагынычым айтып сиздерге таазим кылып салам бердим. Кол чаалар. Сагындым кыргыз жерим ала тумду, сагындым кыргыз элим бир боорумду, сагындым ата мекеним сиздерди. Алатом кыргыз жерим элим кенин, Алатоолу кыргыз элим пенин кенин, кыргыздын намысыны ыйык тутуп алыскы Иркут шаарынан мен келгем. Бул сынакты көп күтүп жеткенге айтам саламды. Күрман болуп дегдешип келгенге айтам саламды. Таразадай так болгон калыстарга айтам саламды. Көңүлүндө кири жок атандаштарга айтам саламды. Кудай жалгасын. Мооларга деле айтып көр саламдарды эмеден кечтир. Кыргызым менин жылдызым, намустуу элим кыргызым, ата бабам колдогон мен кыргыздын кызымын. Азамат, кол чаап койду. Тынар, байкадыңбы? Ичине келер кыйын десем ишенбей коюңуз. Ата салтты улаган, берметтен сөздү кураган, кыргыз үчүн күйөмүн, сыймыктанып жүрөмүн, кыргыз элим бар үчүн ар дайым мен сыймыктанып жүрөмүн. Таланттуу жердин кызымын, булбулдай болуп сайраган, сулуу десе сулуумун, баары карап суктанган. Бир китеп жаттап алгансың болсо. Ишенемин өзүмө, ар бир айткан сөзүмө. Бүгүнкү бул сынакта Кудайым буйурса, биринчи орун өзүмө. Азамат. Кыргыз элим нанды ыйык тутуп, биринчи келгенге нанды узатат. Андай эмесе менин наныма ос тийип калыңыздар. Кол чаалар болсун келесиздер. Жүрүлөр курсагы той эткен бүгүн. Кыргыздын кадасы аты боюнча келген элге үйгө келгенде нанос тийгиле дейт, э? Нанос тийгисеп. Бул жүрүлөргө биринчи подкуп. Иркутскиде Кудайга келгенде эле келтир да бу. Биз айтмакчы себепти катар. Четте да себеп катырабы?
арқасында отырған риаттағыларға да алып беріп қойғылып, қолын созған бойдан қалып кетіп жатыр. Жақында, алыстар ғой, бізге жетпейді деп. А, ошол ақай қоқшыған кішінің алдына қойып қой. Аз замат. Қолша қолы келіңіздер бізден Иркутск шаарынан келген бізден сұлу қызыбызға. Қырғызстанның жеті обасының площады Қарағанда қайсысы чоң? Мен түсіндіріп айтайын ба? Қырғызстанда областар бар, ошол областтың арасындағы ең территориясы чоң площады чоң қайсылы област? Нарын. Площады чоң бойынша Нарын. Қолша қойырыстыр. Әлеме елінің саны бойынша, Қарасу районының елінің саны бойынша, Нарын обласы Қарасу районының санына жетпейді, сан бойынша. Әм көпсіңгер деп айтып өле келді, ол пастайды. Бірақ площад бойынша Нарын шығы. Біз жақта свет тест-тез өтті. Рахмат. Дополнительный сұрағыңыз бар ма сіздің? Қосымша сұрау беріп, қинамайла қойнаймын, а? Рахмат ана сізге қосымша сұрау беріп қойып. Жөн кетпей, ордыңыз қойып кетіп барады. Менің отырайын үшін де қиын бастам үшін қойшын деп жүрмесін. Келіңіздер, алдыңыздарға саламдашуменен номер екінші конкурсантыбыз Бақытбек қызы Феруза қолшаулар менен. Россияның Новосибирск шаарынан келген қарындашыбыз. Күн өсті, менің үлкен Қырғызстаным. Түбөлік сезем туям сенін барқың. Амансың бі, ер жүрек кеңпейілді. Батыр Манас ұрпағың Қырғыз халықтың. Тарықты тамға қылып ташқа жазар. Жол келсе жан аябай бүт талқалар. Жеті дубаң жерден биік ала тоды. Қылым кезген ақ қалпақты Қырғызың бар. Салам айтам, ошол Қырғыз халқыма. Саламымды қабылдың қалың жұрт. Құрман жандай Қырғыз қызы болсам дейм. Ошол менен ұранымда талабым. Бейіш мекен, өрік зарлы баткенім. Өрілген чәч қабақ қашым қарегім. Жаштық кезім сұқтандырар құрағым. Жалалабад жаштар шары тұрағы. Айкөл Манас өскен мекен талансын. Ташанқансын нечендерден талантын. Үрәнчілік өні бөсіп келатқан, чүйім менің көктөм бүткөн талансын. Үссік көлім, көрөр көзім, мүрөгім, толқындарың ең бір назик мінөзің, ала толу ақ қалпақ тунарыным, сенсін менің таянарым жүлігім. 3000 жылдық тарық менен өніктің, өздірбөймен жақшылықтың үмітін, берекенен тоқчылықтың символы, ошым менің соғып тұрған жүрегім. Амансыздар бі, әзелтен сөз бағып қадырлап, сұлулыққа сұқтанған қалайық Қырғыз жұртым. Амандашып алалы, алтыны мәлім аман бі, ұчырашып алалы, ұрматту әлім аман бі. Қаада салты сыйлаған, ұрпағы бар Қырғыздың, құбол жұтып сайраған, қомызы бар Қырғыздың. Бөлін көнді жинаған, Манасы бар Қырғыздың, атағын алыс шығарған, мағықшоған қызы бар Қырғыздың. Микрофондан алыс тава. Кейінгі сөзің ұғылбай алды ма, ылди қарап тұрып, өлің отырайындарды қойдың, білмеймісің. Айтылып бүтпес нарқы бар, жашасын Қырғыз түбөлік, аламға тақтан қы бар. Мен Қырғыздың қызымын ұзат білген, ұйыман деген сөзге терең-терең мәні берген, ұшындай таланттардың дүйнесінде еркелеген, ата жұртым алдыңызда тазим етем. Ай, сен де бір кетеп жаңатта қалсың ғой. Мен Қырғызмын, Қырғызымды бақтаймын, Қырғызымдан қадам алыс баспаймын, жаным Қырғыз, қаным Қырғыз болған соң, бүт дүйнеге Қырғызымды даңтаймын. Мен Бақтыбек қызы Феруза, туылғамын ош шаарында. Ата-енемден құчағына құбанышқа толды, азан шақырып Феруза деп ат қойды. Ошол кездегі жаш нәресте мына мінтейіп 20 жасқа толды. Новосибирск менің шаарым, азыр құчырда мен жашап келемін. Өнерімді көрсетіп мен би билеп бұрырдап берейін.
Ошондуктан мен сиздерге кааларым мындай улуулукту, сүттөй актыкты, таразадай тактыкты, сары майдай актыкты каалаймын. Мындан ноос тийип коюңуздар. Оштон экен да, ошол жерден алып чыгат да. Азыр жалаат. Эт кошуп койсоңар болот кичине. Эгер жалааттардан бирөө чыга турган болсо, ам мындан алып чыгат да, сен шакер алып чыгып койгонуна сүйүнүң да. Жюрилер бүгүн үйүңүздөргө нан көтөрбөй кетсеңиздер деп болот экен, жөө түз эле. Ушуну алып барып эле. Жана айтпады эле жюрилер, эми бушер эрте келди, курсагыбыз ач деген айткан, мен анан келет. Нормально деп. Азыр ушул жерден нарынын кыз чыгып турлар, бата кылып койгула деп тур, кой да жетелеп чыкса. Курманжан даткан туулган жери. Ош шаарынын Алай районунда төрөлгөн. Жакында калдым. Ош шаарынын Ош шаарына караштуу Жапалак деген айылда төрөлгөн апабыз э. Жапалак. Кош келиңиздер. Абдуллаева Венера. Ассалому алейкум. Салам айтам куттуу кыргыз элиме, салам айтам бүткүл кыргыз жериме, салам айтам бардык эже сиңдиме, салам айтам мында отурган жюриге. Салам дейм кыргызымдын эли болуп, салам дейм кыргызымдын кызы болуп, салам дейм көлдө сүзгөн аккуу болуп, салам дейм көктө жанган жылдыз болуп. Сен эмне кече ичкенсиңби? Эмне үйүнөн чыкпайт? Ажары айдай түрүлгөн, мээрими нурдай бөлүнгөн, ай чүрөктөй келишкен, суз дүйнөнү сулуулук менен сактаган, кымча бел кыздар чыгышат, өргүтүп көңүл өргөсүн, өнөрлөрүн сунушат. Арасында алардын мен Абдуллаева Венера, алыскы Орусиянын эң кооз болгон Санкт-Петербург шаарындагы кыргызымдын атымдан жана ошондой эле өзүмдүн атымдан сагынычтуу саламымды айтамын, урматтуу кыргыз элим. Азамат. Я боке. Ау. Бул биздин кыздар чыкканда сиздин кыздарын жото короз өлүп калды го. Акыры Биз астынан алабыз, астынан. Жана ошондой эле мен атайын сиздер үчүн алыскы Санкт-Петербургтан мондой болгон таттуулардан алганча келгенмин, жана ошондой эле нан тигип чачыла чачтырып коюуга уруксат этиңиздер. Муну ала пекарныйда иштейт окшойт. Бүгүнкү концертте жюрилерге жакшы болду, а Кыргызстанда ушул депутаттарга жакшы болду дегендей. Анан бүгүн нан саткандарга жакшы болду деп окшом. Кимдин наваяканасы болсо бүгүн соодан уруптур да бала. Эмне жетпей атат? Чай, э, чай. Мамлекеттик туу кайсыл жылы кабыл алынган? Кандай? Мамлекеттин туусу кайсыл жылы кабыл алынган? Бул мамлекеттик туусу 1992 жылы 3 мартта кабыл алынган. Кол чаап коюла. Токторбаева Алтынай карындашыбыз, кол чаап коюла келиңиздер. Ак калпак кыргыз элимде саламдашуу салты бар, салам айтам калкыма, алик алчу эби бар. Салам айтам мен дагы жалпы отурган элиме. Ак сакалын сыйлаган ак ниеттүү атага, эле чегин түшүрбөгөн ак ниеттүү энеге. Алыс тебе келип турган жериме, Ленинград деген орус уянын жеринен себеп болуп чогултушуп жалпы элди, акылдуулук сулуулуктун аземине. Асмандагы жылдызмын, жакадагы кундузмун, үйүбүздүн кутумун, үч бир тугандын эң уулусумун. Атам менин асказом, апам менин өбөгүм, иним менин жөлөгүм, эң кичүү инимин бөбөгүм.
Кайна эжеңдин кызынын тай эжеси сага ким болот? Мындай эле ойлоно албайсың. Так, мен кайна эжем болсо, анын кызы. Кайна сиңдим болот. Колча кола. Рахмат. Сейдалиева Гүзел. Гүзел карындашыбызга. Салам айтам сиздерге, уулу кыргыз элиме, ат аратып алыстан, алыскы Москва шаарынан, Алатоо бериси болом деп, Гүзел деген атым менен аттанып келдим кыргыз жериме. Ата даңду даңазалуу, калыстарым аманбы, шатыр ата кол чапкан күймандарга айтам саламды. Курманган датка ким болгон? Курманжан. Курманжан датка ким болгон? Мисалы Алмаз Атамбаев десем, президент деп айтасыз го, туурабы? А Курманжан ким болгон? Может, инженер болгондор кайдан билесиз? Бир. Кыйнабайбыз, кол чаап коер эле. Кол чаап коела. Рахмат сизге. Акырын, акырын, акырын. Алдыңыздарда Самудин кызы Таттыбүбү карындашыбызга кол чаап коела келиңиздер. Алатоонун этегинде жашаган кыргыз элим аманбы? Каныкейдей суюкайып, ийилип айтам саламды. Кол чаалар. Сулайман тоону айланган ордолу ошун барсыңбы? Илгеркиде суз болбой ак калпакчан кыргызым, сен жашарып калдыңбы? Жүрөгүмдө ойногон кыргыз жаны, өзөгүмдө буйлаган кыргыз каны, төрөлгөндө уузанган Манас менен амансыздарбы Алатоонун кыргыздары? Оң жагымда ороолуу Ош шаарым, Алымбек Курманжан даткаларым, башкарып ээзелтем кыргыз элин, жашап келет жүрөгүмдө булар дейим. Айбаты күчтүү келген Манасы, Кыргызстандын коргоочусун карачы, суктанам мен суйкаган каныкейге дем күч берип колдойт бүгүн урпактары. Кыргызстан туулуп өскөн мекеним, алыстасам сагынып кайра келемин, өлкөлөрдүн арасынан эң коозу сени менен сыймыктана беремин. Жети дубан бир болуп айтылганда, жаңырган сет кыргыз күйсү кулагыма, жөө душманга алдырбайлы Алатоону, жашайлычы бөлүнбөстөн ынтымакта. Улутум кыргыз, уурум могол менин, Россия болот жашаган жерим, үч бир туугандын экинчисимин, үй бүлөмдүн зирек кызы эркесимин. Таанышкан коомуз күйсүн укканда, жаңырган сет кыргыз күйсү кулагыма, жоготпой каада салтты сактап келген кыргызды жет атамдан атап өтсөм, жотом аттокур, жетем Сарыбай, жекем Жолубай, бубам Жакып, бабам Козубай, чоң атам Туратбай, өз атам Самидин, анын зирек кызы Таттыбүбү мен болом. Азамат, рахмат. Келиңиздер, көрөрмандар, баа берип коштоп туруңуздар, таразалап так баалашсын залда отурган калыстар. Байкеңдин баласынын аялынын аты ким болот? Жеңем болотпу? Рахмат. Азамат. Жорокулова Дамира. Салам калкым аманбы, алыстан айтам саламды, ордолуу элим аманбы, баарын айтам саламды. Ак калпак кийген кыргызым, көктөгө турган жылдызым, кылымдар жашап келерсин, кыздары сулуу кыргыздын. Мен кыргызмын, кыргыз деген жаным бар,
Көкүрөктө намысым бар, арым бар. Алп Манастын учкунунан тутанган, жүрөгүмдө күйүп турган жалын бар. Келдим мына жүзүм жайнап кубула, толор бекем бүгүн элдин сынына, көңүл болуп көлдү көңүл бөлүп колду чаап коштоп кой кыргызымдын Дамирадай кызына. Кабыл алгын калың журт өз саламын жолдогон Жорокулова Дамира мен болом. Кол чалдар менен. Суроо Дамира, суроого жооп берип коёс. Бүбүсара Бешаналиева ким болгон? Бүбүсара Бешаналиева кыргызымдын балерина айымы болгон. Кол чалдар басармат. Азамат. Номер 7-нчи конкурсантыбыз алдыңыздарда Токонова Бегайым. Сейгелова Бегайым. 8-нчи. Бул жана аябай жакшы настрой кылды эле. Микрофонду мындай кылып, Расул аканын стойкасындай кылып мындай. Ассалому алейкум. Кадырман элим барсыңбы? Кылымдарды карытып, жашаган элим аманбы? Башымды ийип алдың да Екатеринбург шаарынан сиздерге айтам саламды. Элимдин болгон булбулу токтогул чыккан кыргыздан, нарындын сулуу периси ак мөөр өткөн кыргыздан, Жалал-Абадты мекендеп элимдин болгон сыймыгы Курбанбек өткөн дүйнөдөн, ат көтөрүп мойнуна чөөрөнүн мекендеп Кожомкул чыккан кыргыздан, таштан ташка секирип көзгө атар мергенчи кожо жаш чыккан аксыдан, ак калпак баштан түшпөгөн Акмангүлү Алатоо, салам айтам жериме, комузу колдо ойногон, кулалы таптап ат минген, салам айтам элиме. Бабам Манас ордосу, Чыңгыз атам жер деген, таласма бир салам. Кол чалдар басын. Сулайман тоосун айланып, Курманжан датка жашаган, ордолуу ошко бир салам. Саякбай атам жашаган, алы кулга мекендеш, кетти келбес сапарга, өлгөнүнө ишенбес, тоодой болуп үйүлгөн, алтынга да тең элбес, талантка бай мекеним, бермети болгон кыргыздын ысык көлгө чоң салам. Таазим кылам алдыңда, баткенден чыккан Исхака, жан дүйнөмдү тазарттың, коомго кошуп эл менен, сени дайым эстейли, үлгү болсун жаштарга, тарыхы узун кыргызга, жакшылык кызы Бегайымдан, сиздерге жагымдуу ысык салам жалпыңа. Суроого жооп беребиз. Сүйүнбай Эралиев ким болгон? Акын. Нурбек кызы Надира Бегим. Нурбек кызы Надира Бегим кардашыбыз Россия Федерациясынын Самара шаарынан келген. Кол чаап коола. Ассалому алейкум. Урматтуу кут конгон кыргыз элибиздин кутмандуу калайык калкы. Анан дагы кара кылды как жарган калыстар тобу. Жана ошондой эле урматтуу атаандаштар, сиздерди терең урматтоо менен бирге илгертеден бери келген улуу ата бабаларыбыздын салтын улап, баарыңыздарга жакшылык каалап, башым дейип таазим этем. Мен кыргызмын, ата салтын сактаган, бардык жанга ыйман менен караган. Каным кыргыз, түбүм кыргыз болгон соң, бүт ааламга кыргызмын деп даңктанам. Сулуулук, улуулукта жылдыз да бар, өнөрлөр, акылдуулук, арулук бар. Ар кандай улуу сөздөр асыл ойлор, кадыр да, урмат сый да кыргызда бар. Азамат. Ырдайым, ырдайым, үндү созомун канып, кыргыз элим аруулантып кубантып, келип-келип ата тегим даңктаймын, кыргызымдын намысын мен сактаймын.
Абийир кечирбейт драмасы кимге таандык? Бул драматург жана жазуучу Токтомолот Абдумамановго таандык. Келиңиздер, кийинки конкурсантыбыз Акбермет Калыбаева. Акбермет карындашыбызды колдоочулар менен чакырып коелу. Келе бай. Атенем азан айттырып, койгон атым Акбермет. Салам айтып, алга шаштырып, жан дүйнөм мага жай бербейт. Саламым жетсин баарына, улуу кичүү жалпыңа. Анын ичинде калыстар тараза ташын салмакта. Жергемден бир аз ой толгоп, айтайын сөзүм бар болгоп. Кубанам кыргыз болгонго, толкундап турам боор толгоп. Жергемден көркөмүнө көрк кошулуп, багында булбул сайрап таң согулуп. Сагынып алыс жактан келгенимде, күч берет, өмүр берет дем чогулуп. Шыңга бой, ак калпагы бой тиреген, тоолору көркөмдөлүп турган кези. Көк шибер, жашыл килем мелмилдеген, жайлоосу бир керемет болгон кези. Ушундай керемет жер мээрим төккөн, анткени Айкөл Манас жашап өткөн. Манас ата осуятын бекем кармап, ынтымак орносо дейм дайым күткөн. Сыймыктанып мактанарга бардыр жонум, жердин көзү касиеттүү ысык көлүм. Туш тарап өз мекеним болгонуна, мен бактылуу бийик чыгат бүгүн сөзүм. Азамат. Азамат. Дүйнөгө белгилүү кыргыз жазуучусу Чыңгыз Айтматов кайсы жылы жана каякта туулган? Чыңгыз Айтматов 1928 жылы Талас областында Шекер айылында туулган. Азамат, кол чаап коелу. Болотбекова Аида. Амансыздарбы, ала баш, ала тоону жер деген ак калпактуу кыргыз журтум. Эсенсиздерби, эселтеден сөз багып, сөз кадырлап, өнөрлөнү шыктаткан, сулуулукка суктанган калайык кыргыз журтум. Бүгүн сиздердин алдыңыздарга ажары айдай көрүнүп, мээрими түгөйүк, нурдай түгөйүк көрүнүп, ай чүрөктөй келишкен кымча бел кыздар чыгышат. Өргүтүп көңүл өргөсүн, өнөрлөрүн сынышат. Бирок алардын ичинен сахнанын көркүн чыгарган, ачылган аппак гүл чыгат. Алаты ону таңшыткан, ар кенде тунук үн чыгат. Сулуулук менен талантты тартуулаш үчүн таймашкан, сулуулардын ичинен улуусу да, кичүүсү да мен Болотбекова Аида. Чыңгыз Айтматов кесиби боюнча ким болгон? Чыңгыз Айтматов кесиби боюнча сантехник болгон. Кол чаап коелу. Зоотехник деп айтам деп сантехник деп айтып алды. Манасбек кызы Арука карындашыбызга кол чаалырбасың. Келе кай Арука. Жер деген дүйнөдө жок айгүл гүлү баткенимде гүлдөгөн. Мен кызымын байыркы оштун Сойман тоо көрүп берген. Коондарбызы түркүн даамы көпкө эстен кетпеген. Мен кызымын Жалабаттын жаңгак мисте жайнаган, арслан бап сары челек барсаң могун камбаган. Мен кызымын Таласындын таланттары көп болгон, Манас бабам ордо куруп таң сыймыкты топтогон. Мен кызымын ысык көлдүн акку учуп чардаган, керемети касиети ырга кошуп ырдалган. Мен кызымын теңир тоонун илбир зоодо жойлогон, кайберени кең жайылып улактары ойногон. Мен кызымын кең чүйүмдүн жемиштери төгүлгөн, бишкегимдин ала тоонун ак мөңгүсү көрүнгөн. Мен кызымын кыргыз элдин ак батасы мол болгон, бабам Манас Бакай атам кырк чоросу колдогон.
алып келдим атакемдин батасын. Түмен шаарынан саламымды айтайын. Аруулукту, сулуулукту даңа залап, эли жұрттын ак батасын алайын. Арбан. Мамлекеттик гимн кайсы жыл кабыл алынган? Түшүп калды бирибизден. Кыргыз Республиканын мамлекеттик гимни 1992 жылы алынган. Алынганбы, жазылганбы? Кийинки 13-чү конкурсанткабыз Аскарбек кызы Элнура. Курманжан энем баш болгон, кыздарын арктуу кыргыздын, колунан көрү төгүлгөн, уздарын арктуу кыргыздын, моюнга салса көрк берген, берметтен айтам саламды, кылгырып турса жарашкан, кыздардан айтам саламды. Карлыгач сундуу келишкен, кыздары сулуу кыргыздын, көргөндүн көзүн талдырган, толору сулуу кыргыздын. Жаштыгым жанган дайыма, жарышка келдим мен Элнура, толгушуп чыгып турамын, 19 жашта курагым, атаңдаш калыс барына, ийилип айтам саламды. Ден сулук болсун ылайым, саламат болуп жалпыңар, саламды айттым жүрөктөн, саламды кабыл алыңар. Айланып бүркүт бийлеген, асмандан айтам саламды, шыңгырап комуз күсүндөй, булактан айтам саламды. Бейилдери тоодой бийик элимдин, жердештерге улуу айтам саламды. Ташрабат кайсыл обласка жайгашкан? Суроого. Ага. Ачпайсыңбы, кара? Адаштырбай туруңуздар. Ташрабат Нарын обласына жайгашкан. Ай азамат, кол чагып коёлу. Кыздарыбыздын саламдашуусуна берген бааларыңызды көргөзүп койсоңуздар, урматтуу калыстар тобу. Керим кызы Кайнаргүл кишинин алдыга чыгып коёт мына. Кайнаргүл 6 6 9 9 9 9 9 8. Номер 2-чү конкурсантыбыз Бакытбек кызы Феруза карындашыбызга калыстар тобунун берген баасы. Бакытбек кызы Ферузага калыстар тобунун берген баасы төмөндөгүчө: 6 5 8 8 8 8 8 8. Рахмат сиздерге. Абдуллаева Венера 3-чү номерда кызыбыз. Венерага 7 6 9 9 9 10 9 9 9. Токторбаева Алтынай карындашыбызга берген бааңыздар. Калыстар тобу. Токторбаева Алтынай 6 6 8 8 5 6 7 8 8. Рахмат сиздерге. Гүзел кызыбызга бааңыздарды көрсөтүп коесуздар. Гүзел 6 5 8 7 7 7 6 7 7. Самудин кызы Таттүү карындашыбызга калыстар тобунун берген баалы 10 10 10 9 10 10 10 10. Рахмат, кол чагып коюңуздар. Жорокулова Дамира 8 7 8 8 10 10 9 9 9. Токонова Бегайым 10 10 9 10 9 9 9 10. Рахмат. Нурбек кызы Надира Бегим карындашыбызга. Надира Бегим 8 7 9 9 10 10 8 9 9. Рахмат.
Алыбаева Акбермет карындашыбызга калыстар тоон берген баасы. Акбермет. Акберметке. Эжеке. 8 9 9 9 9 10 8 9 9. Болотбекова Аида. Тогуз, беш, жети, тогуз, алты, он, сегиз, сегиз, сегиз. Келиңиздер, мына Россияны кыдырып, мына ушул биздин кыргыздын жакшынакай болгон каадасы алтын үрп адатын, маданиятын унутпасын, кыргыздын жакшынакай ырларын унутпасын деп аракет кылып келдик. Ошон үчүн силердин алдыңыздарга азыр кыздарыңыз кичине даярдык көргүчөктү. Мен силерге бир эски жүрөккө жакын ырлардан тартууламакчымын, бирден куплет. Ал эми азыркы ырлар менен мурунку ырлардын кичине айырмасы бар экенин силерге бир аз көрсөтүп коелу. Эсиңиздерде бар чыгар, мына бүгүн залда ушул жерде биздин улуу муундагы адамдарыбыз так отурат. Эски ырлардан эстеп көрөлү. Билсеңиздер кошулуп турасыздар өнүккө. Айылдын ары жагынан алмалуу колхоз багынан колума кызыл гүл алып жолуккан жерди сагынам колума кызыл гүл алып жолуккан жерди сагынам. Эсиңиздерде барбы? Ошондой болгон жүрөккө жакын обону дагы, музыкасы дагы өзүнө төпкөр, сөзү дагы өзүнө туура келген ушундай ырларды, жакшы ырларды да айтылык. Азыркы жаштар бөлөкчө ырды айтырган болуп калышыптыр. Мына мисалы Расул деген досум бар, эми өзүм эле теңдүү, бирок ырларынын сөзүнө көп мындай маани бербейт го, бир ушундай ыры бар, маэстро. Ошо Расулдун ырын эстеп көрөлүчү. Кош Бишкек жолунда айдаганым Мерседес, жанымдагы жүрөгүм Мерседестен кем эмес. Рахмат. Мына жанымдагы сулуу кыз Мерседестен кем эмес. Эми кыздарды биз мындай бир жакшы нерсеге салыштырыкчы элек, бир жаратылышты мындай бир кооз нерсесине салыштырат элек, э мындай жакшы көрүп бир өзүбүз сыймыктана турган нерсеге салыштырчу элек да аял затын. Эми жанымдагы сулуу кыз Мерседестен кем эмес. Эми бул го Мерседес жакшы Мерседес экен. Эми Расул экөөбүз теңбиз, тең биздин убактагы учурдагы Мерседестер старушка деп коет да. Жанымдагы сулуу кыз. Эми биз илгери кандай салыштырчу элек кыздарды, билесиздерби? Эмнеге салыштырчу элек өнүккө? Жашыл гүлдөй жайкалып айылды сонун түрлөнткөн, ак жибектей муралып балапандай тең өскөн. Басканын сонун маралдай биздин ала тонун ай кыздар ай. Кандай жакшы, жырга ырдайсың, сүйүүнү ырдайсың, жакшы бир нерсеге салыштырып. Мына азыркы биздин сулуулардагы кыздарыбыз чыгып атпайбы, мына басканы сонун болду жарашып, кандай бир сонун. Аял затына арнап ырдаганда, эне атага, энеге арнап ырдаганда бөлөкчө ырдайт элек. Азыр бир жигит, Жеңиш деген жигит ырдайт, ушундай бир эстетип коелу элек кичине элге. Маэстро, мындай бир ыр бар экен, ата энеге арнаган.
жаштар жакшы көрүшөт. Атаң барбы, апаң барбы, айтып койчу тансага. Эжең барбы, сиңдин барбы, айтып койчу тансага. Эжең барбы, жездең барбы, айтып койчу тансага. Акең барбы, жеңең барбы, айтып койчу тансага. Рахмат. Ушулар өзгөчө тыптан эле көз тамашалашып калабызго. Ошто тоюп алып калганда, ушулар башталганда бир тагасына арнап, ушул ырды тагам Абдырайымга арнайм десе, Абдырайым очоктун жээгинде жүргөн болот да. Ошол жерден угуп калса, мә, Самат кармай турчу деп, ошол жерден баштайт да ушундай алдыр. Биз атынеге арнаурдаган. Ушу жеңишимдей атаң барбы, апаң барбы дегендерди чыгарганда мен ойлоп койдум, ушул жетимдерге чыгарган окшойт го. Атынени биз тойго алып келсек, жакшынакай кылып отургузуп коюп, кыймылдабаңыз, ордуңузда отуртуңуз, чай керек болсо алып келип берет дейт го. Бул азыр атасын бияка сүйрөп чыгып, апасын бияка, тай экен каякта жүрөт. Эмне деп эле кызына барганмын, кимге барганын өзүм билбейм. Биз атынелерге бөлөк чырды айтылек. Атынелерибиздин эмгегине таазим кылып, аман экенине, эсен экенине сүйүнүп, Кудайга шүгүр айтып. Жүрөсүңөр, иштеп жашабыста. Биздин бактыбызга ата-энелерибиз аман эсен болсун. Кудай өмүр ден соолук берсин. Мына ушул жерде улуу башын кичи кылып келип, мына аталарыбыз отурат, апаларыбыз отурат. Ылайым балдарыңыздардын жакшылыгын көрүп, төрдө отуруп, батаңыздарды берип, ошолордун ийгилигине кубанып, сүйүнүп жашап жүрө бериңиздер. Мен жаштарга түшүнбөдүм. Биздин учурда бир бирөөнү жакшы көрүп калган болсо, ага айтуу сөзү жолу бөлөк эле бир айландырып айтат элек, э? Оштук бир туугандарым айтмакчы мындай. Түзмө түз айтпай. Бир баткендик жигит бар экен. Ошол жигиттин ырынын сөзүн угуп көргүлө, анан кийин мен айтып көрөйүн. Азыркылардын сөзү кандай экен, анан биздики кандай экен. Биздин учурдагы. Мен теңдүүлөр түшүнбөй калды. Уккан эмес да себечи мындай ырдычы. Мындай ыр деп атат да бул сөзүн түшүнбөй калсыңар. Разан сайга баралы, салкын жерди табаралы, матрасты салалы. Эң кульминационный жери жерде. Матрасты салалы, кучак ташып жаталы, таң атканча өбүшүп, шүп-шүп-шүп, анан кетип калалы. Ана. Ушул сөздү укканда байдылдасарына коюп өлүп калса керек. Шундай сөз жазганда меники өтпөй калды го жерде. Илгери кыргыз минтип мактанбай эле көбөйүп келген. Жүрү матрасты алалы дебей эле, боз үйдөн чыга калып матрасты көрсөтүп, кайра кирип кетип, антпей эле, боз үйдүн ичинде эле жакшынакай болуп, асты 15 балалуу да, аркасы 7 балалуу эки тиштеп болсо дагы. Мактанбай эле. Азыр мына жаштар отурасыңар ушул жерде. Болуптур, келди жигитиңер, эшикке чакырды, сүйлөшүп турасыңар. Анан бир астайын айтты, жүрү сай жака барып келели деди, допустим. Мейли кичине мындайраак баралы деп сүйлөшүшкөнү кетип атсаңар, эң кызык жери тиги баланын колунда матрас бар да. Сурабайсыңарбы, бул эмне матрас деп. Ичиңерден сүйүнүп кете бересиңер, кыйын жигит экен, эстүү жигит экен деп коет.
Biz ançı mesbis e? Yaşı görçüyüz biraz, alıstan açıyoruz. Na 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 na. Hava salkın tün ortosu ay çarı, ay çarı gay ay çarı. Birge cürdük bağırala vaylanı, aylanı vay aylanı. Bir vakta mınday sunuş kirgizdik, sunuş bir ay kirgizdik. Boldu çemitin ortosu kaytalı, kaytalı kay kaytalı. Bıçak, men sen jaka ıktadım, ıktadım, ay ıktadım. Sen dıktadın, bıçağımdan çıkmadın, çıkmadın, ay çıkmadın. Şıl toğullu çoçuvasın degensi, degensi, vay degensi. Jakandagı kızıl gülden jıttadım, jıttadım, ay jıttadım. Na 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 na. Çoçuvasın degensi, jakandagı kızıl gülden jıttadım. Birok kolumda matras jok. Мен кыял бичлер тобу. Onda otrağız.
Биринчи сынактын жыйынтыгы боюнча алынган упайлар боюнча маалымат. Карим кызы Кайнаргүл 75-73 упай. Бактыбек кызы Феруза 67 упай. Абдуллаева Венера 75 упай. Токторбекова Алтынай 62 упай. Сейдалиева Гузаль 60 упай. Самидин кызы Таттыбүбү 89 упай. Жорокулова Дамира 77 упай. Токонова Бегаим 84 упай. Нурбек кызы Надирбегим 78 упай. Калдыбаева Акпермет 75 упай. Болотбекова Аида 73 упай. Манасбек кызы Арууке 82 упай. Аскарбек кызы Элнура 79 упай. Биринчи сынактын жыйынтыгы боюнча алдыңкы орунда, биринчи орунда Самидин кызы Таттыбүбү. Рахмат. Урматтуу биздин көрөрмандар, биз экинчи ушул сулуулар конкурсундагы өнөр бөлүгүн турду баштайбыз. Өнөр бөлүгүндө биз тиякта жүргөндө деле айтып кеттим жана ар бир шаарда ар бир кыска жардамыбызды көрсөткөнбүз. Бул жерде деле өздөрү таанышпайт, өздөрү билет. Баарынын кандай чыгып бияка чыгып аткан болсо баарына жардам көрсөткөнбүз. Азыр да сахнага чыкканда дагы кээ бир номерлерге биз жардам берип калабыз. Ошондо сиздер урматтуу жюрилер, мен сиздерге кайрылып атканым. Мен мисалы бирөөнө кошо чыгып калсам, буга борончу тартып атат экен дебесин элдерден алып келиңиздер. Биз баарына тең жардам беребиз, анткени биздин конкурсубуздун деңгээли жакшы болушуна биздин аракетибиз ушундай. Анда биринчи ушул өнөр боюнча турдун башындагы биринчи номинация боюнча Карим кызы Кайнаргүл. Кыргызстан барбызбы? Кана кыргызынын патриоттору барбызбы? Шалдыра шалдыра отурабыз. Асманга жөлөк болгон тоолор менен аламга бейиш жерим биздин мекен. Ак бейил арна мусту эли биздин ала тоо алтын бешик алдылеген. Элибиздин байыркы улуу элден эркиндик атабасын жел берекен. Эрманак батыр баштан талай эрлер эзелде ата журту сактап Кыргызстаным. Ару бакта сыйлап келем Чыңгызды,
Ак калпагым улуу кылат кыргызды. Элим үчүн, жерим үчүн жашаган кыргыз калкым барбызбы? Алдыңыздарда Бакытбек кызы Феруза карындашыбызды кол чалдырып тосуп алар келиңиздер. Бакытбек кызы Феруза. Чыга турган кызыбыз болсо, туулган жерди сагындым деген монолог айтып берет сиздерге. Саламатсыздарбы, кыргыз элим. Сиздер менен жолугуп жатканыма аябай кубанычтамын. Менде баарысы жакшы, көрүп турасыздар. Бул жака келгениме бир жуманын жүзү болду. Санкт-Петербург шаарында жүргөнүмө 4 жылга кетип жатат. Иштегени ишин даяр. Атам мекенге жылына бир жолу, кээде эки жолу келип турам. Апам жанымда, тууган уруктарым, досторум, дегиле баарысы ошол жакта. Бирок баарысы жайында болсо да, адам баласына бир нерсе жетишпейт деген туура. Ал атамбекениме болгон сагынычым. Жыл сайын мекенге келип жатканда, эх, оруйсам курусун, башка келбесем керек деп сүйүнгөн бойдон жолго чыгам. Бирок кайрадан эле барып калам. Келер алдын сүйүнүп келген болсом, кетип баратып ыйлап кетем. Кайрадан эле Орусияга кетип жатам деп өзүмө өзүм жемелеп, өзүмдү өзүм.
демалган күндөрү үйдө отуруп ойлоном. Канткенде Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүп, ушул чет өлкөгө биздин эч кайсыл бир жараныбыз иштегени келишпесин. Тескерисинче, ошол бизди иштеткен адамдардын баарысы биздин шаарларыбызда иштеп калышсачы. А биз болсо айлык төлөп аларга буйрук берип, өзүбүз чет өлкөлөп эс алып жүрсөк деп өзүн өзүм сооротуп коем. Эртең менен турганда кадимкидей кусаланып көзүмдөн мөлт-мөлт жашым агат. Ойлонсом баары жакшы, эмнеге ыйлап жатам деп кейим. Бирок сезем себеби ата мекенимди сагынганымды. Ушунчалык мекенимди сагынып жүрөгүм жараткандан жалынып, жалбарып күн сайын тиленип келем. Ушул биздин мамлекет өнүгүп, чет өлкөдөгү биздин жарандарыбыз өзүбүздүн ата мекенге кайтып келсе экен деп. Байкош кыргыз туугандарыбыз өздөрүнчө ойлонуп, кыйратып акча таап келебиз деп кеткен боюнча келгени шарттары да болбой калгандарды көрсөм, боорум оройт байкуштарга. Мен ишенем, бизге да күн түйөт, биздин да жашоо оңолот. Кудай буйруса, чет өлкөдөгү баардык жарандарыбыздын баарысы өзүбүздүн төрөлүп өскөн жерибиз, ата мекенибиз Кыргызстанга кайтып келишет. Кудай буйруса, алардын арасында мен да келем. Анан баарысы жакшы болот. Алтынай карындашыбызды колчуларымен чакырып кала. Алтынай, келе бай. Oh.
Сабир биздин кыргыз би боюнча гүзэл. Раз. Самудин кызы татты бүбү. Thank you.
Алдыңыздарда Жорокулова Дамира. Анасы ба. Қажаға өшіп қалған малы деген. Ляппай Султан Сулейман. Эмне көңіліңіз жоқ? Көңіліңізді ашабыз. Жігіттер! Қажаған көңілін ашқыла. Деньги. Султан Сулейман, азыр көңіліңізді ашабыз. Ажырын жатшын қара. Астағфиралла. Making me want it. When you gonna give it up to me? When you come up today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love and shade like an arrow. When you gonna give it up to me? So fuck it up there, so fuck it up there, 'cause I wanna be the man that's really gonna up it up. I'ma kick up, I rock it up there. So what is up, yeah, you know you got the vibe. And me heart a develop and a swell up and double up, yeah. So give me the work, yeah, I rope it to fend for dirty looks and corrupt, yeah. So rip it up, they girl, watch how you look, they. Cause when you see it up, you know me, I feel measure up, yeah. Fuck you looking at me, I got me, she say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body in tight, see me making me want. Қалдыңыздар шақыра тұрған конкурсантымыз Тоқонова Бегайым қарындашымызды қолшаларымен күтіп алалы. Келе ғой Бегайым. Thank you.
Бегайым. Токонова Бегайым. Рахмат. Кийинки кызыбыз Нурбек кызы Надира бегим. Надира бегим. Надира бегим. Надира гүлді алып қой қарындашым. Гүлді, гүлді, гүлді. Нурбек қызы Надира бегим. Рахмат. Кейін қалын сара шақыра тұрған конкурсантымыз Қалыбаева Ақбермет қарындашымыз шақырып қолы. Қолша алыр болсын. Келі қай Ақбермет. Қолша алыр болсын, келіңіздер қонақтар біздің қыздарға. Дым гуит.
Аида. Сасун ки мала пе симру ме пикала. Сара чакра турган конкурсантыбыз Манасбек кызы Аруке.
Кол чаап калы келиңиздер. Аруке. Манасбек кызы Аруке, Түмен шаары. Акыркы конкурсанткабыз Аскарбек кызы Элнура. Чалар, өнөр боюнча бааңыздарды берип койсоңуздар. Керим кызы Кайнар Гүл, кичинекей экенин эсиңерге салып коёюн деп тургула. 9 9 10 9 10 9 10 19. Номер 2-нчи конкурсантыбыз Бактыбек кызы Феруза карындашыбызга берген бааңыздар. Санкт-Петербург шаары. Феруза'га берген баарысы калыстар тобунуку төмөндөгүчө 7 7 8 8 6 7 6 8 8. Рахмат. Андан кийинки туулган жерди сагынуу деген монолог менен Абдуллаева Венера. 8 8 9 9 10 10 10 10 8. Андан кийинки Докторбаева Алтынай карындашыбызга энекем деген ыры менен Докторбаева Алтынай 8 7 9 10 8 8 8 8 10. Рахмат. Гүзэл деген кызыбызга кыргыз бийин бийлеп чыккан Гүзэл 8 8 10
9, 10, 9, 8, 9, 8. Андан кийин Самудин кызы Таттыүбү карындашыбызга. 10, 10, 10, 10, 8, 5, 5, 8, 10, 8. Рахмат. Жорокулова Дамира. Мен Султан Сулайман болуп чыктым эле. Эстетип коюп турайын. 7, 6, 9, 8, 6, 6, 8, 9, 8. Андан кийин Токонова Бегимай карындашыбызга. Токонова Бегимай. 10, 10, 10, 10, 7, 8, 9, 8, 8. Рахмат. Нурбек кызы Надира бегим. Нурбек кызы Надира бегим. Кыргыз калкым деген ырдап чыккан. Жюрилер өзү жакшы баалап атышат, байкап. Нурбек кызы Надира бегим. 9, 10, 1, 9, калганы жалаң 10. Кандыбаева Калдыбаева Акбермет. Калдыбаева Акбермет. 8, 7, 9, 10, 7, 7, 7, 8, 8. Болотбекова Аида. Жаман шаштын алдыкы жүрүлөрдү. 7, 7, 9, 9, 8, 8, 8, 8, 8. Андан кийин жана Шаман бийи Манасбек кызы Аруке. 9, 9, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Рахмат. Эң акырында жыйынтыктаган өнөр боюнча Аскарбек кызы Элнура. 7, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 9, 10. Рахмат. Жюрилердин көз карашы өздөрүнүн профессионалдуулугуна жараша. Биздин калыстарды гана кол чоюп коюңуздар, келиңиздер. Эми кийинки үчүнчү турубуз сулуулар, кыздар өздөрүнүн келбетин көрсөтүп чыгат. Азыр биздин сулуубуз Тынар. Сенде кесек. Борончу Кудай берген, кол чалууну узатып коёлу. Биздин калыстар тобу колунан келишинче жакшы бааларды беришке аракет кылып атат. Мен азыркы сулууларды көрүп ушундай бир жакшы ой келип атат. Сулууларды көрүп бүт барыңыздар мындай башкача сезим менен, башкача көз караштар менен карап атасыздар да сулууларды. Олтуруп алыңыздар. Момент келди да булар. Азыр он жарында да экөө келет. Башталып кетти деп. Бизде ошондой го. Тойдо 10:30 барып алып сыр бербей баштай бердиңерби дейт го. Өзүң канчада келдиң деген адам жок го. Сулууларды көрүп бирдим эске келип атат. Жаш кезим эсиме келип атат да, жаш кезибизде сулууларга кат жазат элек. Азыр жакшы болуп калбады. Телефондун убагы смс жөнөтүп коюшат. Смс бир мүнөткө жетпей барат, бир мүнөткө жетпей жообу келет. Бир үч эле мүнөт кечигип калган болсо настроениеси түшүп өзүнчө эле кадаланып калыптыр деп сөгүнүп бир башкача болуп калат. Биздин учурда телефон жок, биздин учурда смс кандай эле, биздин учурда кошунаң Абдырайымдын экинчи класста окуп аткан баласы ошол смс. Ошондон смс жөнөтөт элек. Түлкүлөр качат түз менен, тайган кубат из менен, таалайлуу сулуу экенсиң, таанышкым келди сиз менен дептир этегине. Жүрүп албайлыбы деп жазып коет элек. Таанышкым келди сиз менен, тааныйсың аны. Чыгармачылыгың өркүндөп аткандагы да. Азыр сүйүш оңой. Биягында бир кыз, биягында бир кыз, биягына колун артып, биягына бутун артып, биздин учурда кызга сүйлөш өзү канча проблема эле. Охо, биздин учурда кызга барат элек. Эп деп чакырасың кызды, байкуш эп деп убакытты белгилейсиң. Турасың барып суукта калч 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 сыр бербейсиң го бирок.
Ишин титрип болсо да сырып өтүрө бересиң, мына муштумду тийип алып. Кандай китеп коюп тура бересиң го? Түнкү саат 12 болгондо кыз чыгат. Эмне деп сүйлөшүңү билбестен кыз чыкса, ортодо решетка. Ар жагында кыз турат, бер жагында сен турасың. Эмне деп сүйлөшүңү билбейсиң да, өмүрүн биринчи жолу кыз менен жүрүп атасың, ушундай айтып, сапарбай экелер жайлоо кеттиби дейсиң го? Сапарбайдын жайлоо кеткени сенин сүйүүңө кандай тиешеси бар аны билбейсиң. Мода башкача эле ал кезде. Мода айылда эжекелерибиз турмушка чыкканда ЗАГСка жигиттер кийинип келет эле го чиркин. Адидас. Замакты көтөрүп койгон мына жерге чейин. Күйөө баланын достору бүт адидас. Бир эле күйөө бала костюм шымчан. Күйөө баланын достору адидастарды киер, монтип келет. Келсе ар жактан кыздын подружкалары ырсаң этип мантана кийип чыгып алат эле го. Адидас мантананы кийип кытайлар больницада жатат. Биздикилер ЗАГСта жүрөт го чиркин, адидастарды кийип анан башкача. Ал учурда ошол мода экен да. Азыр жана мен айткандай мода башкача го. Жынсылар чыккан муну жерге чейин алас түшүп калган. Артынан карасаң памперс толуп калган баладай болуп баскандар башкача болуп калат. Кийим негизи мына бүгүн кыздарды карап отурасыздар э, кандай өздөрүнүн өнөрлөрүн көргөзүп отурат. Негизи кыз бала ушунчалык ийкемдүү, ушунчалык назик аял заты бар. Биз эркектер мындай жуунуп таранып кычырап кийинебиз. Аял заты болбосо эркектер моюнга алгыла го. Ушу каш колак жүрүшүндө талпаң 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 жүрө беребиз ушу. Мына бүгүн деле аялдар отурган жерди караңыздарчы, мынакей эжекелерибиз отурган жер э. Мына жаз келип ар түрлүү кийим, ак көйнөк, кызыл көйнөк, жашыл, ар түрлүү гүл эгип койгондой мындай сонун болуп турат э. Эми ону бурчту карасаңар жалаң эркек ушу бир машина көмүр төгүп койгондой да ушу үй үйлүп турат. Кыз бала ушунчалык жашоого тетик болот, акылы эрте жетилет. Эркектер аялга караганда кыйла эле дөпүрөз болобуз, муну моюнга алыш керек. Себеби ар бириңиздердин үйүңүздөрдө 2 жашар 3 жашар кыздар бар э. Моюнга алсаңыздар кыз баланы карап көрүңүздөр, 2 жашар 3 жашар кыз бала үйгө конок келсе апасы кухнядан нан сындырып аткан болсо кыз бала же вилка көтөрүп келип коет дасторкон боюна, же кашык көтөрүп келип коет, кыз бала жардам берет апасына. А ошол эле 3 жашар эркек баланы көргүлөгүн ушерге чейин кое берип койгон. Отурат ушу машинти медведти тиктеп чыкканы шыбайт, анан шыбап коет. Жаш бала да өпкүн келет, издейсиң да ушу издеп эптеп бир жерин таап өбөсүн. Өпкөндөн өзүң шортамданып негизи аял заты мынакей. Эркекти эр кылганда аял, эркекти жер кылганда аял дейт. Байкуш түйшүктүн баардык аял затында. Аял заты ушул 8 мартта менин майрамым экен деп толкунданып күтүп алса дагы ошол күнү эркек жаныбар маско өчүп калган. Аянычтын майрамы да дейт. Майрам сеники эмес го, аялдыкы. Баары эркек майрамдайт. Аял киши ушу майрам күнү байкуш бир жолу күйөөсүнө сулуу болуп көрүнүп коеюн деп байкуш бетти колдон келишинче боейт мына жерге чейин. Биягы күрөң бойдон кала берет байкуш. Колго вазелинден калын кылып коет, что учурашканда тырмап кетпеш үчүн. Ушундай жасанып келип күйөөсүнө карап канча жаш бересиз? А 18 жаш берем жаным деп эркелетип коюш эркек үчүн западло. Дөлдөйү өзүн аял өзү тааныбай калат го. Муну каерден көрдүм эле дегендей болуп канча жаш бересиз десе карап туруп алып бул жашта адам жашабаш керек уже дейт. Жаз келди, мурда мындай эле ызы чуу тарс турс таңыр дуңгур ызы чуу болуп кетсе айнана эмне болду тынччылыкпы дечи эле.
Hazır jaz kelip, kırgız könüp kaldı, ızı çuğaçı. Jim jit bolup tursa, jim jit bolup tursa. Çıkıp alıp sıraşat ko. E tınçı öyle kaldım, ne ol tınşılık mı deydi. Jaz kelgendele başta alıp kaldı ko. Bir dostum aydat. 200 bin akçan bolsa deydi. Bir rayonga hakim bolsan bolat eken deydi. Мен айттым 200 000 акча коротпайлы арканда нормальный 30 катым болсо любой областта губернатор болсоң болот азыр. Себеби ошондой болуп калды бизде райондо аким башкарат, акимди катым башкарат болуп калган. Биздин чоңдорду тамашалап сындап койсок бизге тарынат го. Жогорку кеңеште маркум Дорумбек Садырбаев деген агайыбыз бар эле. Эл артисти деген наамы бар эле. Ал кино жаатынан алган да, кино жаатынан алган. Ошону жогорку кеңеште бир депутат минтет. Ушу Доромекени эл артисти биле уган ушунун бир да кырын уга эле экем дейт. Депутат сүйлөп атат. Биздин министр маданият министрлиги, эми атын айтпай эле коеюн. Калый Молдубасанов агайыбыздын туулган күнүнө жаркын элесине деп туугандары бир иш чара өткөрүп койду да барса, ушундай өткөрөлү деди келе десе минтетмиш. Ал кишинин жакшы талантын сыйлайм, жакшы киши. Өзү менен бир эки ооз сүйлөшүп алайынчы дейтмиш. Молдобасановдун өлгөнүнө канча болду? Ошондой адамдар башкарып атканына рахмат бизге. Бирок кыргыз эли ушунчалык кең пейил элбиз. Мына бүгүнкү концертте ушул биздин алыстан Россиядан келип отурат биздин кыздарыбыз деп ушундай колдоо көрсөтүп келип отурганыңыздарга чоң рахмат. Майрамыңыздар майрам улансын. Дагы бир ирет куш келипсиздер демекчибиз. Рахмат сиздерге келишкендерге. Агайыма кол чапкыңыздар. Ассалому алейкум, кутмандуу шубак кечиңиздер менен. Сиздер менен жүзмө жүз көрүшүп жатканыбызга миң мерте кубанычтамын. Негизинен бул концерттин идеясы ошол мага тиешелүү болуп атат. Себеби ошол мерседес туткангызга үйлөнсөмбү деген ниет коюп атам. Кудай таала насип кылса дейли. Анда эмес, сиздерге арнап жалпы жигиттердин атынан кыздарга арнап сөзөбөнү Боронч Кудай берген агайыма таандык сүйгөнүмө деген чыгарманы жалпы сиздерге аткарып берүүгө уруксат этиңиздер. Келиңиздер да бир жолу. Ана бир шаңдыра кол чапкыңыздар сүйүнүп калайын. Ой молодцы. Ачкан кыз калдактай чырайыңан кагылайын жүрөгүмө сүйүм батпай мезгил өткөн сайын ажары болуп жан дүйнөмдүн жанасың ардайым жалгызым менин сүйгөн Кудай кошкон талайын айланам кенин арбалып келем арманым болбос өзүң менен махабат чексиз ачык асман жал жалым билсең жалгызымсың сен жанымда бол сен айрылбастан сени мага жолуктурган жаратканга табынамын бир өзүңө багындырган жаратканга дагы ортодо жанган ак сүйүмө жөнөп даяр жар болуп аман эсен жүрө бергин бактыма сен бар болуп айланам кенин арбалып келем арманым болбос өзүң менен махабат чексиз ачык асман жал жалым билсең жалгызымсың сен жанымда бол сен айрылбастан thank you.
da bol sen ayrılmasan. Çok rahmat. Geligizler bir sıra bir balalık kesti estetip okuçu gezdi sağındım degen bir kompozisyonu tartılıp koyun anda sizlerge. Anay desler. Koşultrağız men klaslaştarım var mı? Kana Svet Pabosha. Koşultrağız klaslaştar. Karma gün sayın ertelep mektepte kalbay geçelek bilimin alı okup cürgün uçur ey esten getelek al gözde kızlar fartukcan çaçına bantik tağınıp ak gönü kızıl galıstık yaraşkan kezdi sağınan al kezde kızlar fartukcan çaçına bantik tağınıp ak gönü kızıl galıstık yaraşkan kezdi sağınan. Muştaşıp gözdüm kançire yaştamıp şok olup yürü başladı kızdan da valgaç yaktırıp tımızın ey cürü başladı. Al kezde kızlar fartukcan çaçına bantik tağınıp ak gönü kızıl galıstık yaraşkan kezdi sağınan. Al kezde kızlar fartukcan çaçına bantik tağınıp ak gönü kızıl galıstık yaraşkan kezdi sağınan. Kana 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 iyi. Klaslaştar var mı? Al gezge hazır cepbedim sarınışlarım gök menin ömürdün kımbat çağı özün belin ey menin mekterim. Al kezde kızlar fartukcan çaçına bantik tağınıp ak gönü kızıl galıstık yaraşkan kezdi sağınam. Al kezde kızlar fartukcan çaçına bantik tağınıp ak gönü kızıl galıstık yaraşkan kezdi sağınam. Açılıp kızlar al kezde çaçına bantik tağınıp ata bolsun da men hazır silerdi cürüm sağınıp. Açılıp kızlar al kezde çaçına bantik tağınıp ata bolsun da men hazır silerdi cürüm sağınıp. Silerdi cürüm sağınıp. Silerdi jürüm sağına. Kol çapkandардын бой өспөй калсын. Келиңиздер анда уруксат бериңиздер. Кыздарыбыздын 3-чү өзлөрүнүн сулуулугун көрсөтө турган 3-чү турга келди. Бул көпкө чейин созулбайт. Кыздар азыр чыгышат да жакшынакай болуп өзлөрүнүн келбетин көрсөтүп келип жакшынакай болуп тизилет. Сиздер ар бири басып келип биздин жаныбызга туруп атканда урматтуу калыстар тобу, баңыздарды карап-карап тез-тезден кое берсеңиздер болот. Анда конкурсубуздун эң акыркы жобосу. Анда биринчи сиз жыйынтыгын айтып коюңуз. Жыйынтыгын угуп алы. Экинчи сынактын жыйынтыгы боюнча Карим кызы Кайнаргүл 85 упай, Бакты кызы Фируза 65 упай, Абдуллаева Венера 82 упай, Токтурбекова Алтынай 76 упай, Сейдалиева Гузаль 79 упай, Самидин кызы Таттыбүбү 74 упай, Жорокулова Дамира 67 упай, Токонова Бегайым 80 упай, Нурбек кызы Надырбегим 89 упай, Калдыбаева Акпермет 71 упай, Болотбекова Аида 74 упай, Манасбек кызы Аруке 85 упай, Аскарбек кызы Элнура 80 упай. Экинчи, биринчи экинчи сынактын жыйынтыгында
Алдыда эки катышуучу Нурбек кызы Надырбегим 167 упай, жана ошондой эле Манаспек кызы Арууке 167 упай. Келиңиздер анда Керим кызы биринчи номер боюнча Керим кызы Кайнаргүл. Колда тұрасы! Қолша, қолша, ой! О! Ет! Керемет аймағы, Желбіріп тұрсын байрағы, Бұлағын ташарып, бұлғылдай сайрағы. Қырғызстанның Бақтыбек қызы Феруза қолша олар менен. Қолдап тұрамыз. Керек бі бір өзіңі ардайым, жаным аябайтап чыққаны. Қолша алып осын келіңіздері. Ие! Мекеним бедерім, ұйықсығаны сеземін. Түп өліп сақтай біз, түшір бұй бейік желігін. Бары біз бұл тапта, Кемет бей бере біз келечек ұрпаққа. Абдулдаева Венера. Қырғызстаным, білемен бір өзіңді ұрыз бағым. Қолшалар осы, Санкт-Петербург шара. Қырғызстаным, Мисс Петербург. Да подотрас. Мен алтын уям. Бақытымдай туям. Құрматты музыканттар. Дағы шаңдырақ музыкалар бар, дағымда. Мен Қырғызстан. Ең алғы сыра шақыра тұрған қызымыз Тоқтарбаева Алтынай қолшалар менен. Қолшалар басын келіңіздер. Тоқтарбаева Алтынай қолшалар менен. Гүзел! Жігіттер! Мұның орнына Қолша тұрады. Алдыңыздарда Самудин қызы Татты бүбі қолша олар менен. Қолша қоштап тұрады, келіңіздер.
Жоракулова Дамира. Онда турабыз. So take me away, so take me with you. Come on. Hey, mystery girl, I'm falling for you. I'm living tonight, the last déjà vu. No, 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 no fire, no fire. Yigitler, aldığınızlarda Tokonova Begayım kolçalar bana. Ушунданларыла дом шашты кайда бериш керек та. Нурбек кызы Надира бегим. Надира бегим. Калыс тартуу аябай кыйналып атат. Алдыңыздарда Калыбаева Акбермет колчоолар менен. Акбермет. Отчаап турасыз жигиттер, мына оо, мына поддержка бар экен. Группа поддержка. Алдыңыздарда Манасбек кызы Аруке колчоолар менен. Курсанткабыз Аскарбек кызы Элнура. Мына Элнуранын поддержкасы жакты экен. Отчатрас. Do
Калыстар тобу жакшылап карап, себеби дегенде ушул күнгө, ушул учурга аябай аракет кылышты. Аябай жакшылап баамдап карап, кимиси кайсы номинацияга туура келгендигин ичиңиздерден эсептеп даярдап, биздин колубуздарга бересиздер. Ага чейин мен бир композиция тартуулайм. Салкын жел беттен сылап, бийикте булуттар четтен жылат. Күз аягы келип жеткен улак, айлана тунжурам. Бүгүн булуктун көңүлү чөптү, билбеймин сен үчүн азбы көппү. Өзүңсүз туптура бир жыл өттү, биз жакты. Кыздарга кол чапыңыз. Келиңиздер анда. Урматтуу калыстар тобу, сиздерден сурайбыз, кыздарыбызга бааларыңыздарды берип коюңуздар. Биринчи номердеги Керим кызы Кайнаргүл кызыбызга кичине бир алга. Керим кызы Кайнаргүл. Маэстро. Жети. Телефон, давай. Жети. Он. Тогуз. Он. 10, 10, 8, 8. Номер 2-чи Бактыбек кызы Феруза. Ферузага калыстар тобунун берген баасы 7, 8, 10, 9, 10, 10, 9, 10, 8. Рахмат. Абдуллаева Венера. 8, 7, 10, 9, 10, 10, 10, 8, 8. Токторбаева Алтынай.
8, 8, 9, 9, 10, 9, 9, 10, 9. Рахмат. Güzel. 7, 7, 9, 9, 10, 10, 9, 10, 9. Номер 6, Самидин кызы Таттуу Бүбү. Самидин кызы Таттуу Бүбү. 10, 10, 10, 9, 10, 9, 10, 10, 10. Жирокулова Дамира. Дамира. 9, 7, 9, 9, 10, 10, 9, 10, 8. Токонова Бегайым. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 9, 9. Рахмат сиздерге. Нурбек кызы Надира бегим. Нурбек кызы Надира бегим. 6, 6, 9, 9, 10, 9, 9, 8, 10. Калыбаева Акбермет. Калыбаева Акберметке биздин карастар тобун берген баасы төмөндөгүчө 8, 7, 10, 10, 10, 9, 9, 8, 8. Болотбекова Аида. Болотбекова Аида. 8, 8, 7, 9, 10, 9, 10, 10, 9. Манасбек кызы Аруке. Алты, алты, жети, тоғыз, он, он, тоғыз, он, он. Жан менен конкурсту жыйынтыктаган кызыбыз Аскарбек кызы Элнура. Аскарбек кызы Элнура. Сегиз, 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 тоғыз, он, тоғыз, он, сегиз, сегиз. Кутмандуу кечиңиздер менен. Кыздар бүгүн аябай жакшы өттү. Билбейм башкасына кандай, мага аябай жакты. Аракетти кылганыңарга силерге чоң рахмат. Кайгырбагыла, мындай конкурстар көп-көп болот. Ошол силерге. Аракет кылыңарбы? Ийгилик. Бешемеге. Кыздар баарыңар татынакай экенсиңер, биз да аябай, биз да өтө кабатырып отурдук. Баарыңар татынакай экенсиңер, ден соолукта болуңар, аман эсен жүрүңөр. Саламатсыздарбы баардыгыңыздарга. Эмне дейсиңби? Чында баардыгыңыздар сулуу экенсиздер, чын. Бириңиздерди тандап, бириңерди эмтип жаман жакшы иш өтө кыйын экен. Биз баягы калыштар тобуна берилген кандай правила эреже боюнча талдадык. Кыргызча тематика боюнча, кийим боюнча. Ошо. Кечиресиңер, если бизден каталык кетсе. Мына силерди көрүп алып мен дагы бүгүн үйгө кетким келбей турат дейсизби? Мен Россиядан укканда что только кыргызча бийлерди билиш керек болчу, туурабы? Жок, анан мен ойлойм да жанагы восток тармагыңыздар мен баякычы билгенимдечи бияка чыгыш бийи кереги жок болчу. Мен ойлойм да ошо Россиядан атайын келгенде жалаң ушу бүт 13 конкурсантка тең кыргыз бийи бийлесеңер аябай туура болмок да. Бул сиздин пикириңиз. Мен ойлоп атам ошол жактан алып келдиңер ошол критерий боюнча ошол кичине ошон үчүн балдар а так баарыңар сонусуңар татынакайсыңар куттуктаймын. Рахмат. Кыздар баардыгыңар сулуусуңар, баардыгыңарга агаларым чын ден соолук, узун өмүр, келечекте ошо баардыгыңар бактылуу болуп кетсиңер. Аны берели. Саламатсыздар. Кыздар мына бүгүн аябай татынакайсыңар, мындан ары да татынакай болуп жүрө бергиле. Менин өзүм мигрант катары 25 жыл жашаган катары айтып кетет элем, мындан ары ушундай монологдорду окубасын, кыргыз эли кыргызстандан гана билим алып өсүп ушундай татынакай
Баткенден болобу, ат баштан, ток тогулдан болобу, биздин Кыргызстаныбыздын кайсы жеринен болсо дагы, ушул жерибизди даң асырасаңар жакшы болот. Мында ушуга үмүттөнөбүз, тилектешпиз. Сиздер азыр келдиңиздер Новосибирск, Тюмень, Екатеринбург, Москва, Санкт-Петербург. Бирок бул жерден айта кетиш. Мен уксам жакшы болмогуна баарыбыз эми келечекте угат болушубуз керек. Нарындан келди, Жалал-Абаддан келди, Таластан келди деген сөздөрдү. Жана дагы башка шаарларыбыздан келсе, ошондо жакшы болот, э? Мына кыргыз тентибесин, Кыргызстан кайтып келсин, кыздар айтып атат, келебиз деп. Баарынын ичинде ушул кыргыз деген патриоттук сезими аябай күчтүү болуп келишти. Рахмат силерге, кыздар. Саламатсыздарбы кыргыз элим, жана ошондой эле бүгүнкү күндүн маанайын ачкан эң сулуу, эң татыктуу кыргыздын эң алдыңкы сулуулары. Мен көптөгөн конкурс өткөрөм Кыргызстанда. Мындайды көрүүгө бүгүн ойлогон эмесмин, мынча кыргыздын кыздары Россиядан келип мындай өткөрөт деп. Профессионалдык жактан баарыңарга эң мыкты баа бере алам. Бул мыякта көбүнчө калыстардын сөзүнө кошулам жана ошондой эле Бийте анан айтып кетти. Эми ар бир кыздын өзүнүн талантын көрсөтүү деп ойлойм, именно кыргыздыгын көрсөтүү эмес, өзүнүн өнөрүн. Ар бир кыз Ансиядагы өзүнүн талантын көрсөттү. Бул конкурска чыгыш оңой эле эмес. Ар бир адамдын, ар бир кыздын колунан келе бербейт. Мыякта ар бир татыктуу кыз чыкты дейм. Менимче бүт кыз татыктуу жана ошондой эле айтып кетмекчимин. Канча чет мамлекетке барып канча кыздарды көрдүм. Кыргыздын сулуусу дүйнөдөгү эң сулуу кыздардын бири деп эсептейм. Мен баягы тынар досум айтып кетти, катып калдым деп. Мен чын Кытайдын арасында жүрө берип, мынчалык сулууларды көрбөптүр экенмин. Көз кичинекей. Ошого мен катып калдым досум. Анан бул номур бергенде эми бүт баарына болуп да сулуулугуна, келбетине караганда бүт баарына онду бергим келди да. Баардыгыбызга кыргыз асманда жылдыз, жерде кыргыз деп кайда бололу, аман бололу. Кыздарыбыз ушундай сулуу болуп жүрө берсин. Урматтуу катышуучулар, урматтуу бүйөрмандар, бүгүнкү биздин конкурсубуз буюрса мен как ошо Россияда жүргөн кыргыз катары бул конкурстун Россияда болгондугун дагы бир аз эл журтка айтып кетейин. Бүгүнкүдөн кем эмес, ар бир шаарда ушундай конкурстар болуп татыктуулардын татыктуулары бул жерге келип отурушат. Мына кыргыздын сулуусу бүгүн ушул жерден жеңет деп ойлойбуз. Баардыгыбыз бирмикте бололу, кыргыз элим аман тынч болсун. Урматтуу айымдар, бүгүнкү күн сиздерге өзгөчө күндөрдүн бири болуп атат. Албетте бул маданий иш чара өзүнүн максатына жетет деп ойлойм, анткени негизги максатыбыз ынтымак, билимдик өнүгүү. Сиздерге ден соолукка, элибизге, жерибизге тынчтык, аманчылык өнүгүүнүн жолунда жүрө берелик. Жаратман иштерди көбүрөөк аткаралы. Рахмат. Рахмат. Бунуку болбой калыптыр, мен кеттим деп кетип калган кайрда эле. Новосибирскиде Фирузанын атасы. Фируза карындашынын атасы. Биз бияка чакырып атканда азыр 3 номинацияга ээ болгон кыздарыбыз, ал эң акырында айтылат, билесиздер дем, э? Мисс дегенибиз эң акырында айтылат. Новосибирскиде ошентип акырынан баштап чакырып атсак, мисс болгон Фирузанын атасы аягына эле жакындап бараткан сайын, ага окуй, менин кызым акырында калып калган турбайт, чыгып кетип калыптыр залданчы. Дүйшөмбү Бейшен Болотбекова Аидага тапшырат экен. Болотбекова Аида, мисс Очарование, кол чаап кол келиңиздер. Мисс Эрудиция, Аскарбек кызы Эльнура. Билалбайгыбызга ыраазычылык билдирип кол чаап кол келиңиздер ушундай сулууларды колдоп келген үчүн. Мисс Этнос, Каникей эне коомдук фондунун төрайымы, замандаш ассоциациясынын мүчөсү Перизат Суранова, сиз тапшырат экенсиз. Атын, фамилиясын. Жорокулова Дамира. Жорокулова Дамира, кол чаап кол келиңиздер. Мисс Загадочность, Жайынлин Кыргыз Кытай компаниясынын жетекчиси Чокоев Талант. Нурбек кызы Надыра Бегимге кол чаап кол келиңиздер. Сен как раз өзүң карындашың ошо токтогулда. Мисс Традиция,
Керим кызы Кайнаргүл. Шанклин Кытай Кыргыз компаниясынын жетекчиси Чокой Талант. Өзүнө окшоп дүйнөсү кең адам экен да. Мисс Шарм Калдыбаева Акбермет. Замандаш Инвест компаниясынын дүйшөмбү бейшен. Бейшен байка. Акчаң көп эмес бере берди. Булардын акчасы көп ала беришкен. Мисс Стил Бахтыбек кызы Феруза. Бахтыбек кызы Феруза колчоп кала. Энесай Кыргыз Кытай биргелешкен компаниясынын директору Токтобек Турду колчоп кала жигитке мына эстелик эсерин катар. Мисс Оригинальнес Замандаш ассоциациясынын төрагасынын орун басары Иманали Ырыскадыр сиз экенсиз. Сейданиева Гүзәл. Мисс Грация Оренбург шаарында кыргыз диаспорасынын төрагасы Замандаш ассоциациясынын мүчөсү Жандар уулу Таалай Абдуллаева Венера. Мисс Грация Абдуллаева Венера. Колча туруңуздар эми бир туугандары. Мисс Улыбка Эдельвейс компаниясынын өкүлү Кенжебай Русланбек. Токторбаева Алтынай. Токторбаева Алтынай, кол чабарбасын керексиздер. Сүрөткө чыкпаңыздар, сүрөткө, узакка сүрөтчүлөр сүрөткө тартат атайын. Бул эсте калаарлык күндөр. Жеңелер өз туура түшүнөт. Туурачым өзү меникине келе бергиле. Аяк үйдө 3 номинацияга, жогорку номинацияга ээ болгон бир автомашина 2 Дубай менен Анталияга путевкага. Аягынан айтканда вице-мисс Алатоо Перси 2 деген 2013'ün 2 деген 3-чү орунга ээ болгон кызыбызга Сарычелек компаниясы директору Курбанбаев Урматбек Дубайга путевка. Манасбек кызы Арууке. Манасбек кызы Арууке. Кол чаап койуңуздар. Дубай. Салам алейкум, урматтуу жетектештер, урматтуу конкурсанттар. Россия боюнча 15 шаарда ушундай жакшы нерсе өрүлгөн өткөрүп келди. Бул деген сөз Кыргызстандагы Замандаш партиясы жана Замандаш ассоциациясынын жетекчиси Бусурманкул Кадыр Өкүмбекычка жана ушул эле ошонун ошолдо иштеген биздин кыргыз жигиттерибизге Замандаштын партиясына Эмил Байкеге баарына ошо Екатеринбург шаарында Россияда жашап жүргөн биздин кыргыз жигиттерибиздин эжелерибиздин карындаштардын атынан сиздерге ушул жерге өткөзгөн ушул чоң мероприятияны өткөзгөн ушул Замандаш ассоциациясынын баардыгыңарга жалынды ысык салам. Дайыма ушинтип кыргыздын кыздары ушинтип сулуу бойдон жүрө берсин. Вице-мисс бир Алатоо Перси номинациясына ээ болгон Самидин кызы Таттыбүбү. Кол чабарбасын Самидин кызы Таттыбүбү. Саламатсыңарбы бир туугандар, жердештер. Эң биринчиден бүгүнкү күндүн ушу кечесин өткөрүп аткан Замандаш ассоциациясына чоң рахмат айткым келет. Эң биринчиден мен дагы көп жыл чет мамлекетте жашап иштегем. Ошол себептен мен аябай жакшы түшүнөм кандай бөлөк жерде, бөлөк элде иштеп жашаш. Ошон үчүн ушу Замандаш партиясы, Замандаш ассоциациясы патриоттук элдердин балдардын эң негизи ушу жакшы чоң
İş kılıp atasınlar sizler. Замандаштын балдары на дагы бир жолу кол чаап коёюлар. Мен да ушу замандаш партиянын балдарына кошулуп ушу бүгүнкү конкурсант кыздардын бирөөсүнө жардам берип СССР партиясы негизи жакшылыкты колдогон партия. Ошо себептен замандашты биз бүгүнкү кечеңер менен куттуктайбыз, колдойбуз. Кол чаалабасыбыз эркин байга. Биз биз бир номинациясына Анталияга путёвка кол чаапаңыздар. Эркин Тентешев. Биздин кыздар толкунданып, ийлапка жиберип атышат. Рахмат силерге кыздар. Кол чаалабасын. Замандаш ассоциациясынан азыр мисс 2013'тун алдында замандаш ассоциациясынан Кыргыз Инвест компаниясынын башкы директору замандаш ассоциациясынын мүчөсү Мээрим Ахматова жюрилердин төрайымын бияка чакырып коелу. Келип коюңуз, кол чаапаңыздар. Ошондой эле Рыскадыр. Рыскадырдын дагы сиз мисске тапшырардын алдында Рыскадырдын да бир эки сөзү бар экен. Бул менин колумдагы ыраазычылык кат. Замандаш ассоциациясы Орусиядагы кыргызстандык мекендештердин арасында 10 жылдык юбилейине арналган Мисс Алатоо Переси 2013 сулуулук конкурсун бийик деңгээлде өткөзгөндүгү үчүн Бороончу Кудайбергеновго ыраазычылык билдирет. Кол чаап коелу, Бороончу Кудайбергенов. Жана ушундай эле ыраазычылык кат Тынар Курбаналиев келди. Наконец-то. Тынар Курбаналиев. Ана деме? Конверт кана конверт. Бизге конверт. Биз кол сорып калдык. Рахмат, рахмат. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Алатоо Переси 2013 мисс Токонова Бегайым. Токонова Бегайым кол чаалар болсун келиңиздер. Токонова Бегайымга Кыргыз Инвест компаниясынын башкы директору замандаш ассоциациясынын мүчөсү Мээрим Ахматова тапшырат. Токонова Бегайым, кол чаалар болсун келиңиздер биздин сулууга. Биринчи орунду алганыңызга биз куттуктайбыз. Мына бүгүн сага А классында Мерседес машинесин ушу биздин төрайымыбыз Мээрим тапшырып койсун. Кол чаалар болсун. Мээрим эжеге келиңиздер. Урматтуу Азамат байке, кол чаалар менен биздин кызды мынакей жеңип алган машинасын узатып коелу келиңиздер. Келе кой Бегайым. Бегайым. Келе кой. Кыздар бияка келип калды. Кыргызстаным, билем мен бир өзүңдү ырыс багып, өзүңсүз атпайтаным. Кыздар бери келип калгыла, катар туруп калгыла. Бери келгиле. Келиңиздер, кол чаалар болсун биздин Бегайым карындашыбызга. Кош келипсиздер, келген кадамыбыздарга ыраазы болуңуздар. Кудайым бөйдө кырсыктан алыс кылып үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.